УКМК төрағасы Камчыбек Ташиев эрежесиз уруш боюнча жеңишке жетишкен атайын багыттын кызматкери менен жолукту. Төрага мушкерди титулун коргоошу менен куттуктап акчалай сыйлык менен сыйлады. Белгилесек 17 июлдан 20 июлга чейин Алматы шаарында октаган 60 эрежесиз уруш боюнча турнир өткөн. Мелдешке УКМКнын атайын багыттагы кызматкери катышып келген. Башкы титулдук урушта атайын багыттын кызматкери биринчи раундда ирандык атаандашын нокаут менен жеңип, оор салмактагы чемпиондук курун коргой алды.